Каспий аймақтық мамлекеттері өзара эффективді қызматташтықты өніктіруге қызықтар. Бүгінгі күнді Иран, Орусия, Азербайджан, Түркменстан өлкілерін Қазақстан менен тығыз экономикалық қарым-қатынаш байланыштырады. Мисалы, өстіміздегі жылдың 5 айында еле Маңғыстау облысы менен Орусияның ортосындағы товар жүгірті көлемі 52 миллион доллардан ашты. Аймақтың экономикасының ар түрді тармақтарында орусиялық капиталдың қатышуысы менен 300 ишқана қатталған. За последние три года у нас наблюдается рост товарооборота между прикаспийскими странами. Акыркы 3 жылда Каспий аймактык мамлекеттери менен товар жүгүртүү көлөмүнүн өскөнү байкалат. Өсүш көрсөткүчү 33% түзөт. Эгер 2015 жылы жалпы товар жүгүртүү көлөмү 165,8 миллион долларды түссө, 2017 жылы бул сандар 220,5 миллион долларга чейин өскөн. Ушул товар жүгүртүүдө Орусиянын салымы басымдуулук кылат. Иран менен дагы алака жакшы. Биз аларга машина жасоо, металлургия тармактарынын өнүмдөрүн экспорттойбуз. Ал эми Ирандан айыл чарба товар импортолот. Импортируем в большей степени все равно это продукция именно сельского хозяйства. Маңғыстау облысы Азербайджан инвесторлары менен да тығыз кызматташат. Аймакта биргелешкен 186 ишкана иштейт. Өндүрүш жана логистика борбору алардын бири. Товарларды сактоо комплекси бул аймактагы эң чоң болуп эсептелет. Анын жалпы аймагы 9000 чарчы метрди түзөт. Азербайджандык инвесторлар бул долбоорго 4,5 миллиард теңге жумшаган. Ошондой эле бул өлкөнүн ишкерлери Актоо деңиз порту атайын экономикалык аймагына 9 миллиард теңгеден ашуун инвестиция салган. Трансформатор менен желелерди чыгара турган завод курулушу ушул жылдын аягына чейин пайдаланууга берилет. На данный момент на территории СЭЗМО Портактау действует 27 предприятий. Азыркы тапта Актоо деңиз порту атайын экономикалык аймагында 27 ишкана иштейт. Анын ичинде Каспий өлкөлөрүнүн 2 ишканасы бар. Алар корпоративдик киреше жана жер салыгынан бошотулат. Ушул багытка азербайжандык инвесторлордун кызыгуусу жогору. Ошол себептен аймакка көптөгөн инвестиция тартылат. Түркменстан бизнесмендери менен да өзара иш аракеттер жигердүү жүрүп жатат. Быйыл жазда маңгыстоолук ишкерлер делегациясы ушул Борбор Азия мамлекетине барып кайтышкан. Ишкердик жолугушууда эки тарап машина куруу, ишкана товарларынын, жеңил өнөр жай жана курулуш материалдарынын экспорту боюнча сунуштарды ортого салышкан. Каспий деңизи көпчүлүктүн назарында, серепчилердин пикиринде аймак ири ресурстук мүмкүнчүлүктөрүн айтпаганда эл аралык унаа коридорлорун байланыштыруучу тогого айланып келе жатат жана континент аралык байланыштар системасында да маанилүү ролду аткарат. Деңиз жээктеринде жайгашкан бардык 5 мамлекет өз ара эффективдүү соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө кызыктар. Аны менен катар шериктештиктин башка аспекттери да көңүлдөн тышкары калбайт дешет серепчилер. Актау саммити Казахстан үчүн өтө жакшы жардама. Аны менен бирге Маңгыстоо аймагына инвесторларды тартууда да зор салымын кошот. Себеби инвесторлар укуктары корголгон. Бардык эрежелер жакшы сактала турган жерге гана инвестиция салышат. Каспий деңизинде биологиялык жана суу тең салмактуулугун сактоо. Бул жумушту Казахстан, Орусия, Азербайджан, Түркменстан жана Иран өлкөлөрү бирге аткарат. Бүгүнкү күндө биологиялык фондду сактоо өзөктүү багыттардын бири. Бардык мамлекеттер суу айдыгынын стратегиялык маанилүүлүгүнө ылайык иш аракет жасоого кызыктар дешет адистер. Каспий является уникальным водоемом и около 90% осетровых. Каспий деңизи өзгөчө. Осетр тукумдуу балыктардын 90% ошол жерде. Ошондуктан ал жерде экологиялык режимди бузбоо өтө маанилүү. Жылда ар бир өлкө браконьерлер менен күрөшүү иштерин жүргүзүп турат. Биргелешкен операциялар да бар. Ежегодная операция по борьбе с браконьерами осуществляются и совместные действия. Борбор Азия өлкөлөрү үчүн жаңы транзиттик мүмкүнчүлүктөр. Кыргызстанда түндүк жана түштүктү бириктирүүчү унаа магистралынын курулушу башталды. Аталган маршрут Орусия, Казахстан, Кыргызстан, Тажикстан аркылуу жүктөрдү жеткирүүгө мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Ошондой эле ал жалгыз Бишкек-Ош жолунун жүгүн жеңилдетет. Автомагистралдын узундугу 433 чакырымды түзүп, тоолуу жана жеткиликтүү аймактар аркылуу өтөт. Бул жолго стратегиялык жактан терең маани берилүүдө. Биринчи кезекте жолдун сапаттуу төшөлмөсү, өлкөнүн чукул климаттык өзгөрүштөрү эске алынып, жаңы технологиялардын жардамы менен жасалып жатат. На каждом участке
организована лаборатория, специальная строительная лаборатория. Жолдун ар бир бөлүгүндө атайын курулуш лабораторияларын уюштурганбыз. Ал жерде асфальт жана темир бетон колдонула турган материалдардын сапаты аныкталат. Ар бир жумуш тыкыр көзөмөлдөнөт. При изготовлении железобетонных изделий, бетонных работ. Ири долбоордун алкагында Кыргызстандагы эң узун тоннель пайда болот. Ал көк арташуусу аркылуу өтүп 4000 чакырымга созулат. Ошондой эле өлкөдө узундугу 1 чакырым болгон алгачкы эстакадалык көпүрө салынат. Высота опор максимальная составляет 31 метр. Көпүрө тирөөчтүн бийиктиги 31 метр. Автоуна өтө турган жолдун туурасы 11,5 метр. 0,75 метрдик эки технологиялык жөө жүргүнчүлөр жолу да караштырылган. Мындан тышкары көпүрө жарыктандырылат. Бул долбоордун жалпы баасы 850 миллион доллар чамасында. 3 фазанын экөөсүн кытайлык банк каржылайт. Жолду 2022 жылы колдонууга берүү көздөлүүдө. Казахстанда эки багыт боюнча маршруттук жүк поездери чыгарылат. Ал эки багыт боюнча Ооганстанга жана Борбор Азия өлкөлөрүнө каттайт. Адистердин пикиринде бул экспорт бөлөмүн жогорулатууга мүмкүнчүлүк берет. Жаңы багыт айрыкча күз мезгилинде пайда болгон жүк вагондорунун тартыштыгын жоюуга себеп болот. Аны менен катар кыска убакытта чет өлкөлүк сатып алуучуларга өндүрүштү жеткирүүдө мыкты жардам болмокчу. Бул багытта улуттук ташуучу компанияда ун жана дан трейдерлерине Казахстандын бардык аймактарынан өндүрүштү үзгүлтүксүз жеткирүү жол ачат. У нас по расчетам. Ар бир жабык вагондорго айына 2 ирет жүк жүктөлүшү керек. Ар бир 15 күн аралыгында алар кайтып келүүсү шарт. Казахстандын бардык областарында кайра жана энергия булактарын колдонуу багытында ондогон долбоорлор ишке ашырылууда. Жашыл технологиялар менен альтернативдүү энергия булактарын Костанай облусунун ишкерлери да жигердүү колдонуп жатат. Күн менен шамалдын жардамы аркылуу бизнесмендер электр энергиясына кете турган чыгашаларды 2 эсеге азайтышкан. Мисалы, бул эс алуу жайы. Бул жердеги жашыл технология 1,5 чарчы метр аймакты жарык менен камсыз кылат. 4 жыл мурун алгачкы күн батареяларын ишкер айым Галина Шнайдер орнот. Азыр объектте 20-дан ашуун түзмөк бар. Ошондой эле ишкер Болотовдун ротордук шамал генераторын сатып алган. У нас получилась такая смарт-система в общей совокупности ветра 5. Бизде ушундай смарт-система пайда болду. Жалпы шамал электр кубаты саатына 6 киловаттка чейин жетет. Эффективдүүлүгү абдан жогору. И сейчас мы уже очевидную выгоду от этого имеем. Ишкер кайра жанма энергия булактарын орнотуу үчүн 5 миллион тенгеден ашуун каражат жумшаган. Азыркы бул Костанай облусунун аймагындагы жалгыз жашыл долбоор. Кийинки долбоорду жергиликтүү бийлик ишке ашырат. Биз Костанай районунун жээктериндеги сейил бак аймактарында, башкача айтканда, смарт отургучтарды орнотуу долбоорун даярдап жатабыз. Экология маселесин чечүүгө электромобилдер өндүрүшүнүн таасири мол болот. Жергиликтүү автозавод алдыдагы жылдан баштап жашыл машиналарды кураштырууну сериялык өндүрүшкө чыгарат. Электромобилдердин тажрыйбалуу үлгүлөрү азыркы тапта экологиялык жана экономикалык эффективдүүлүгүн көрсөткөн. Автоунааны кубаттандырууга 40 киловатт жумшалат. Бул бензинге караганда арзан. Биз бажы биримдигинде сертификатталган алгачкы электромобилдердин өндүрүшүн өздөштүрүп жатабыз. Аталган унааларды сериялык негизде кураштырып, бүт биримдик аймагына жеткирүүнү көздөөдөбүз. Ушул багытта биздин завод ЯЭП-теги заводдордон алдыда. Ал эми Алматы шаарында Экспо 2017 эл аралык көргөзмөсүнүн долбоорунун алкагында электр станцияларынын курулуштары башталды. Шаарда ушундай 19 объект орнотулду. Серепчилердин пикиринде кубаттоого арналган түзмөк абдан ыңгайлуу жана ыкчам. Аны үйдө да жайгаштырууга болот. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө мегаполисте 500 электр унаасы каттоодо турат. На заряд одной автомашины уходит порядка 5-7 часов на полную подзарядку. Стоимость такой полной подзарядки. Бир унааны кубаттоого толук 5-7 саат кетет. Кубаттоо баасы 1,5-2,000 тенгенин тегерегинде. Жалпы мындай электр станциялары соода борборлорунда орнотулуп жатат. Жарандарга ыңгайлуу, соода борборлоруна келип унаасын кубаттоого коюп кете алышат. Так как человек, приезжая в торговый центр, либо в торгово-развлекательный центр, он оставляет свою машину на парковке, прямо на зарядке.
Дагы бир маанилүү жашыл долбоорлордун бири калдыктарды ылгалоо заводу. Анын баасы болжол менен 5,5 миллиард теңгени түзөт. Серепчилердин айтымында мындай технологияларды киргизип олтуруп, Казакстанда толук кандуу жашыл экономиканы өнүктүрүүнү шыктандырууга болот. Экономиканын өнүгүшүндө IT-технологиялардын ролу жылдан жылга өсүүдө. Казакстанда санариптүү Казакстан мамлекеттик программасы ишке ашырылып жатат. Ушул тапта проактивдүүлүк эрежесине өтүү көздөлүүдө. Электрондук өкмөт системасы жакшыртылып, мамлекеттик тейлөө системасын жеңилдетүү колго алынган. Электрондук эмгек биржасы да алардын катарында. Жарым жылдын ичинде анын кызматына 225 миң жумуш издөөчү кайрылган. Бул өтө жогорку натыйжа дешет тиешелүү мекеменин өкүлдөрү. Эмгек жана калкты коомдук коргоо вице-министри Нариман Мукушевтин айтымында Е-биржа өзүнүн пайдалуулугун далилдөөгө жетишкен. Анын системасы жаңыланып турат. Жаңы багыттар ачылууда. Азыркы тапта жөндөмдүүлүк банкы түзүлүп жатат. Ал керектүү кызматты тандоо сапатын жакшыртып, эмгек рыногунда суроо талапка ээ адистиктерди аныктоого мүмкүнчүлүк берет. Нариман Мукушевтин айтымында IT-бизнес өкүлдөрүн жумушка тартуу министрликтин планында бар. Бул тармакты санариптештирүү ишин жеңилдетет. Возможно, в тех направлениях, которых мы хотим развивать. Биз көптөгөн тармактар боюнча ишибизди мындан ары өнүктүрүүнү пландап жатабыз. Кандай өзгөрүштөр болбосун, терс оң таасир тийгизгендиги аныкталууда. Жумушту автоматташтыруу жана санариптештирүү боюнча жергиликтүү рыноктан сунуштары бар деп ойлойм. Чыныгы чечимдер болсо, албетте биз аларды бирге талкуулоого даярбыз. Алдыдагы уакытта ал сунуштарды ишке ашырабыз. Казакстандын брендтери тууралуу китеп жарыкка чыкты. Бул орус жана англис тилдериндеги экинчи басылма. Ал жерде экономиканын ар түрдүү тармактарындагы жетекчи атамекендик компаниялар тууралуу жазылган. Өлкөнүн чакан жана орто бизнес өкүлдөрү жөнүндө маалыматтар камтылган. Авторлардын айтымында, басылма казакстандык брендтерди дүйнөгө таанытууга жол ачат. Китеп Казакстан, Орусия, Белоруссия жана башка да өлкөлөрдөн министрлик, мекеме жана китепканаларына берилет. Ошондой эле чет өлкөлөрдөгү Казакстан элчиликтери менен соода өнөр жай палаталарына таратылат. На сегодняшний день крупные транснациональные компании приходят. Азыркы тапта ири трансулуттуу компаниялар Казакстанга көп келип жатат. Алар чийгизат гана экспорттоп койбостон, даяр өндүрүштөрдү да алышат. Жыл сайын мындай товарлардын тизмеси көбөйүп жатат. Бул китеп эң алгач ири бизнес менен өз ишин жаңы баштагандарды бириктирди. Ошондуктан жаш ишкерлерге колдоо көрсөтө эле эмес, товарларыбыз менен өндүрүштөрүбүздү экспорттоого да керек деп ойлойм. Бурабай курорттук аймагы алдыдагы жылы ЮНЕСКОнун ааламдык геопарктар тизмесине кириши мүмкүн. Бул дүйнө элинин назарын гана буруп койбостон, ажайып өлкөгө туристтердин агымынын өсүшүнө таасирин тийгизет. Казакстандын Швейцариясын былтыр 800 миңден ашуун адам көрсө, быйыл бул көрсөткүч 900 миңден ашат дешет адистер. Себеби Бурабайды дүйнөгө таанытуу багытында жасалып жаткан иштер азыр өз жемишин бере баштады. Бурабай курорттук аймагын мындан ары таанытуу үчүн бизнес коомчулуктары да кошулду. Мисалы, жакында гана Бурабай аталышындагы бөтөлкөгө куюлган суу өндүрүлө баштады. Андан башка туризм объекттери курорттук өлкө боюнча маалымат бере турган көрүнүктүү маалыматтарды көбөйтүп жатат. Бурабай курорттук аймагы ЮНЕСКОнун ааламдык геопарктар тизмесине кошулса, алар легендарлуу өлкө туурасында маалыматтарды жыйнап, анын дүйнөлүк аренада жеткиликтүү болуусун камсыз кылат. Мындан башка табияттын корголушуна, туризмдин багыттарынын өсүшүнө жана эң башкысы дүйнө жүзүнө таанымал болуусуна жагдай жаратат. Идет сейчас номинация курорт Бурабай в глобальные геопарки ЮНЕСКО. Буквально недавно прошел уже конкурс, сейчас уже. Биз азыр ЮНЕСКОнун Париждеги штаб-квартирасына тапшыра турган документтерди даярдап жатабыз. Ал эми кийинки жылы ал жактан атайын комиссия келет. Андан кийин гана чечим чыгат. Эгерде Бурабай ааламдык геопарк аталса, мыкты макам болмок. Бул аталыш чет өлкөлүк туристтерди кызыктырбай койбойт. Также придаст определенный статус, повысит статус курорта Бурабай и привлечет уже зарубежных туристов. Бүгүнкү күндө Бурабайда туристтер үчүн бардык шарттар жасалууда. Бул жерде күнүнө 12 миң адам эс ала турган 150 конок үйү бар. Мындан башка табияттын курчоосундагы чакан эс алуу жайлары жетишерлик. Орусиялык Елена Крейсберг Бурабайга мындан 35 жыл мурун биринчи жолу келген. Ошондон бери бул өлкөгө тез-тез келип турууга аракет кылат. Первый раз я здесь была, наверное, 83-й или 84-й год.
еще студенткой. Мен биринчи жолу бул жерге 1983 жылы студент кезимде келгем. Дал ошол мезгилден тарта Бурабайдын ажайып табияты мени өзүнө байлап алды. Кандай сыйкыры бар экенин билбейм, бирок мүмкүнчүлүк пайда болсо эле ушул жака шашам. Настолько красивые места, настолько удивительные. Я вижу, как они меняются. Бурабайга көбүнчө ушундай туруктуу туристтер арбын келет. Ошентсе да башка чет өлкөлүк туристтерди курорттук аймакка тартуу максатында коомдук желелерде «Визит Акмола», «Визит Бурабай» сыяктуу хэштегдер көбөйүп, көптөгөн эл аралык иш-чаралар өткөрүлүүдө. Үчкоңур дал ушундай аталыш менен улуттук музейде көргөзмө ачылды. Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаевдин кичи мекенине арналган көркөм кездемелер, уникалдуу экспозиция өзүнө 16 белгилүү казакстандык сүрөтчүнүн 22 эмгегин камтыйт. Белгилей кетсек, көргөзмөгө коюлган эмгектер өткөн жылы тушоосу кесилген эл башчынын Үчкоңур фотоальбом Учкул сөздөр жыйнагына кирди. Долбоордун автору Вячеслав Титиневдин айтымында эксклюзивдүү басылмага өлкө башчысынын афоризм жана Учкул сөздөрүнө жазылган 120 көркөм эмгектер кирген. Алардын көпчүлүк бөлүгү казакстандык сүрөтчү классиктеринин мурасы болгон заманбап кылгалем чеберлери чагылдырган эмгектер. Сам по себе проект посвящен. Бул долбоор президенттин кичи мекенине арналган. Бул көргөзмөнүн максаты президент өз кыймылын кайсы жактан баштаганын, кандай ойлонгонун, кантип жетилгендигин, кандай чөйрө жана кандай адамдар курчагандыгын анын учкул сөздөрү жана картиналар аркылуу көрсөттү. Бардык адамдар өз кичи мекенинде өскөндөй эле. На своей малой родине. Сүрөтчүлөрдүн айтымында өлкө башчысынын учкул сөздөрүн кездемеге чагылдыруу оңой болгон эмес. Аталган ойду иш жүзүнө ашыруу үчүн республика президентинин жашоосу жана ишмердүүлүгү боюнча терең билимге ээ болуу керек эле. Он в детстве с отцом собирал яблоки. Не был свой яблоневый сад. Ал жаш кезинде атасы менен бирге алма терген. Үч коргондо алардын алма багы болгон. Ал атасы менен алма тергенди жактырчу. Дал ушул ностальгия, жаш кездеги романтика, таза көз караштар, балалык аруулук, чоң кубаныч булардын баары биздин туңгуч президентибиздин бала чагында болгон. Это все было в детстве нашего первого президента. Алматы облусунун кайталангыз, кол тийбеген солуулуктары, бул кооздуктарга ойлонулган түстүк гамма, ар кандай түстөрдү, кайталангыз ыкмаларды колдонушкан ата мекендик сүрөтчүлөрдүн ар түрдүү чеберчиликтери аркылуу күбө боло алышат. Белгилей кетсек, каалоочулар көргөзмөнү аяк ооны айынын 10-уна чейин көрө алышат. Чет өлкөдө окуп жүргөн таланттуу казакстандык музыканттар өз өлкөсүндө өнөр тартуулашты. Астана опера театрынын камералык залында музыкалык каникулдар аттуу концерт болуп өттү. Дүйнөнүн мыкты музыкалык университеттеринин студенттери жана эл аралык сынактардын лауреаттары өздөрүнүн жогорку чеберчиликтерин тартуулашты. Алардын катарында Чайковский атындагы Москва мамлекеттик консерваториясынын студенттери да бар. Кечинин программасына дүйнөлүк классика музыкасынын берметтери кирди. Он не только приглашает известных именитых артистов, также театр жеке эле белгилүү артисттерди чакырбайт. Ошондой эле жаш казакстандык аткаруучуларга да мүмкүнчүлүктөрдү берет. Бүгүн Астана операда өз жолун жаңы баштап жаткан казакстандык музыканттар өнөр тартуулап жатышат. Бул кечте Иоганн Бахтын эмгектери, жаздык чыгармалары аткарылат. Представлены Иоганн Себастьяном Бахом и до джазовых произведений. Пианист Темирлан Бейсенбай белгилүү австриялык окуу мекемеси, Зальцбургтагы Моцартиум университетинин студенти. Музыкант Фридерик Шопендин биринчи балладасын аткарды. Бул композитордун өз өлкөсүнүн жана элинин тагдырын чагылдырган мыкты чыгармачылык жетишкендиги. Это очень важно и волнительно выступать на родине, потому что өз өлкөңдө өнөр тартуулоо абдан маанилүү жана кызыктуу. Себеби бул кечеге сенин тааныштарың, досторуң келип Казакстандан кеткенден кийин кандай ийгиликтерге жетишкендигиңди баалашат. Өзүңдү мыкты жагынан көрсөтүү өтө маанилүү. Биз Жексенбай Доскан менен бирге ансамбльде жаңы Орлеан чыгармасын аткарабыз. Произведение «Новый Орлеан». Очень интересное произведение. Музыканттар бүгүнкү күндөгү эң белгилүү француз композитору Эрнест Шассондун таанымал скрипка оркестри үчүн поэмасын келген конокторго тартуулашты. Мындан сырткары концертте белгилүү Брамстын биринчи рапсодиясы жаңырды.